Саламатсыздарбы, урматтуу достор. Бүгүн биз суранычтар боюнча Сыймык Бейшекеев агабыздын "Жакшы сөз айтчы мага" аттуу ырын үйрөнмөкчүбүз. Эгерде биздин каналга биринчи жолу келип жатсаңыз, анда биздин каналга катталууну жана бул жерде коңгуроо басып койгонду унутпаңыз. Анда эмесе бүгүнкү берүүбүздү баштайлы. Достор, бул ырга киришерден мурун биз биринчи шилтеништи туура алганды үйрөнүп алалы. Бул ырда шилтениш мындай келет. Мисалы, азыр мен кайырмасын чертип көрсөтөйүн. Болсо терип да алсаңыздар болот. Анда кандай болуп калат? Анда сиздерге оңой болсун үчүн биринчи мындай эле шилтеп черткенди үйрөнөлү. Эми шилтениш менен иштесек, менен чогуу кайталай бериңиздер. Биринчи 2 ылдый өйдө кайра ылдый шилтениш кеттик. Анда эмесе 1 2 3 ылдый ылдый өйдө ылдый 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 өйдө ылдый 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 өйдө ылдый. Акырындан ылдамдай баштайбыз. Шилтеништи түшүндүк. Эми ырдын биринчи куплетинин биринчи сабына киришсек, ал жерде биз азыр 4-чү позициядан чертебиз, же болбосо 4-чү тоомду атайбыз. Бул жерде билесиздер болуш керек. Билбегендер үчүн бул жерде ортоңку кылды бош эле ля нотасын алабыз. Андан кийин биринчи кылдан сөмөйдү басабыз, си. Андан кийин экинчи ортон менен до, чыпалак менен рени басабыз. Экинчи кылдан ми, ортон менен фа, чыпалак менен сольду басабыз. Бул жерде ошондо ля, си, до, ре, ми, фа, соль деген нота бар бары. Эми биздин ырыбызда кандай кетет экен нотасы? Биринчи куплеттин башталышы до, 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 си, си, до, си, ля, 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 ля. Кеттик чогуу. экинчи сапка өтөбүз. Экинчи сапта
Üçüncü sapqa төз, üçüncü sapta ayrıla ушул экинчи саптаны айта алабыз. Анан төртүнчү сапта сапта кайрылы биринчи саптаны айта алабыз. Түшүндүк, биринчи сап. Экинчи сап. Үчүнчү сап. Ayrılı ekинчи сапта айта алабыз дедик. Анан төртүнчү сап. Түшүнүп. Эми баарын аш бир сыйра чертип көрөлү. Батырактан сиздер дагы үйрөнүңүздөр. Анан эми баары кошкондо кандай болот? Баштадык. Эми кайырмага киришебиз. Кайырманы миден баштайбыз. Кайырманын биринчи сабы кеттик. Дайыр жолу. Фадан алабыз. Фа, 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 ми, фа, ми, ре, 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 ре. Дайыр жолу. Фа, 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 ми, фа, ми, ре, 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 ре. Андан кайырманын үчүнчү сабы. Ре, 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 до, ре, до, си, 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 си. Жанагы куплеттеги кетип аткан ноталары. Кеттик үчүнчү сап. Ре, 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 до, ре, до, си, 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 си. Төртүнчү сабы. До, си, си, до, си. Дайыр жолу. Башынан баштайбыз кайырманы. Биринчи сабы миден баштадык. Төртүнчү сабы. Кайрылы ушул кайырманы ырдап атканда эки жолу айта алабыз. Эми кайырманы ылдамыраак чертебиз. Баштадык. Эми дайыр жолу чертели. Башынан баштап этегине чейин бир жолу айта алайлы. Башынан жай чертебиз. Биринчи баштадык. Биринчи куплеттин биринчи сабы кандай эле? Доодон баштабайсыз. До, си, си, до, си, ре, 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 до,
жолуштун үнү кооз болуш үчүн мынтип фаршлак кылып коюп турсаңыздар болот. Фаршлак деген ушундай. Мисалы мийини чертип келет же фан ляны чертип келет. Ушинтип кооздоп коюп турсаңыздар болот. Дагы мисалы мийини басып атканда биринчи кылдан доону кошуп алып койсоңуздар болот. Мийинин өзүн алган болуңуздар, эми доону кошуп алган болуңуздар. Көрдүңүздөрбү? Үнү башкача коозураак болот. Фан алып калсаңыздар, биринчи кылдан рени кошуп алып койсоңуздар. Эми фанын өзүн алган болуңуздар. Көрдүңүздөрбү? Ушундай коозураак угулат. Өзүңүздөр байкагандай буларда бир эле нота же болбосо бир эле такт өзү кайталанып турат экен. Өзүңүздөр көрдүңүздөр. Эмесе сиздерге ийгилик каалайм. Жана каналга жаңы келген конокторубуз бизге жазылганды унутпаңыздар, подписаться кылыңыздар. Эмки жолугушканга чейин саламатта туруңуздар.